Assalamu alaikum. Nazarыңызда Десин ТВ YouTube каналы. Сіздер менен мен блогер Бакыт Сулайман. Достор, мен азыр сіздерге Рахман Разыков агайыбыз тууралуу бир-эки видеолорду тартуулаймын. Бул мурдакы видеолор, балким көргөндүрсүздөр, бирок абдан кызык, абдан сонун тартылган, мындай мааниси жагынан өзүнүн сапатын мен билбеймин. Мен өтө күчтүү тарта албасам керек, бирок мааниси абдан зор видеолорду өтө кызыктуу. Зерикпей көрүп коюңуздар. Анда эмесе баштадык. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube'дагы биздин көрүүчүлөр. Биздин поклонниктер дейбизби, качан бул берүү чыгат экен деп күтүп отурган кээ бир биздин өтө ярый мындай көрүүчүлөрүбүз бар. Ошолорго салам айтып, бүгүн дагы бир силерге бир талантты сунуштайын деп атам. Бул обончу аткаруучу Асылбек Токтосунов деген бир инибиз бар. Өтө керемет ырларды, керемет оомдорду чыгарып жүрөт. Бирок бул тилекке каршы кээ бир ушундай чыгармачылыктар жол болот. Мындай кеңири журт тааныбай калат да, анан мындай көмүскөдө жүрө берген жылдыздар бар да. Мен тамашалап Асылбекке айтып атам, бул Маданият сарай үйүндө директор болуп, жана чиновник окшоп, ошондой бир кызматтарга аралашып алганда чыгармачылыктан алыстап кетет да, анан башкаруу нерсесине кирип кетип, ошондой бир чыга турган маалда ошондой жерде иштеп калган жигиттердин бири. Кара Суу Маданият үйүндө биз илгери канча жылдан бери ушу чогуу баштап ырдаганбыз. Биз мына кудул болуп чыгып кеттик ошол жерден, бул болсо ошол жерде калып калды. Ошондон бери элге кызмат кылып, азыр деле тойлорду, жакшылыктарды аккордеон менен барып жандуу ырдап кызмат кылып жүрөт. Асылбек 5-класста окуп атканда аккордеонду ойноп, тойлорго чыгып ырдаган. Ошондон бери мунун стажы башталган. Азыр күлүп атпайм, мен Рахманга 50 жыл стажым болуп калыптыр депчи. Анан чындап ошондой чоң оочулар менен бирге жүрүп, ошолорду ээрчип жүрүп, ошолордун ырларын кумир тутуп ырдап жүрүп, акырында өзү дагы оомдорун чыгарып ырдай баштады. Азыркы мен ырдата турган бир чыгарма бул Попури деп коебуз. Муну илгери биз жаш кезибизде армияга узатып атканда, тойлордо, ушундай бир кечелерде ушул ыр менен таң атчуда, ушул ырларды ырдаганда Асылбек таң аткыча ырдап, тойлорду бүтүрүчү. Той демекчи ошол тойдогу тамада деген сөздү дагы ошол Асылбек тамашалап калат. Мен алып келген биринчи, мен алып келип тамада деп айткыла дегенге чейин жөн эле тойду алып баруучу дешчү Рахман ака дейт. Мүмкүн ошондойдур. Тамада дегеле десем болбойду, бирөөлөрү помада деп арбанекет болуп жүрүп, акыры үйрөнүшкөн дейт. Эми ошондой болгон болсо ошондой болгон чыгар. Асылбекке ушул кезек берейин деп турам. Жакшынакай оомдор, мен агам Раматлык Райымжан Разыковдун дагы сөздөрүнө жазылган оомдор жазыптыр. Аябай жакшы мындай оон чыгыптыр. Менимче сиздер азыр аны угасыздар. Азыр болсо эң алгач ошо биздин жаштык кезде эстеп, биздин жаш кезде армияга узатып атканда ушу поезддин жанында туруп алып, бийлеп, ушундай бир анда азыркыдай фонограмма жок, азыркыдай аппараттар жок дегендей жандуу үн менен ушундай бир керемет ырдачу, ошол ырларды ырдатып, силердин жаштык кезиңерди эске салып туруп, анан ушул берүүнү баштайын деп атам да. Мүмкүн болсо, ордуңардан тургула дагы Асылбектин коштоосунда бийлегиле жаш кезде эстеп турган эмес. Асылбек, кеттик, кезек сенде. Çağ
Sen hazır buna 60'tan aşkan benim kurdaşlarımdı, benim dostlarımdı, klastaşlarımdı, bardığın deneleri birimde kıyımıldat özüne okşaydı. Sen ilgeri uşul muzikalardır da biz armiyaya geçiyoruz. Armiyada toylarda, tağın atqıça uşul da. Emi bunlar kanadır bir bizge bir nostalgiya olup kalıp kalganda. Бирок баягы кыргыздын өзүнүн нукуралуулугу, огондун нукуралуулугун сактап калууга чоң салым кошот атасың. Биз бул ырларды элдин бир мындай жаштыгын эске салайын. Ооба. Ушуларды бир эскертейли деген максатта ырдадык. Сага чоң рахмат. Анда берүүбүздү улантсак. Жазуу стилистикасы bir башкача болчу да. Мисалы үчүн алты саптар деген bir мындай ырлар бар да. Bir куплеттен турат. Мен адаммын бул дүйнөгө бир келген, билбейм мага жашоо канча күн берген. Ичер суум көрөр күнүм түгөнсө, жаялармын 2 метр bir жерден. Бүгүн дагы күндөгүдөй кеч кирди, биздин өмүр da bir gün eskirdi. Şular деген деме албаса чыгарыш керек. Алып туруп чыгарыш керек. Bunu qarasam bu 6 saptın içinde bütün döy filosofiyada
Bütünдөй ömür. Bunu kantip batırsa болот мен таң кала берем да. Мен ыр жазган киши катары бул ырдын баасын карап мен адаммын бул дүйнөгө бир келген, билбейм мага жашоо канча күн берген. İçer suğum görür günüm tügönse jayalarımın 2 metre bir жерден бүгүн дагы күндөгүдөй кеч кирди, биздин өмүр дагы bir күнгө эскирди. Бул мындайлар жазылбайт, мындайлар өтө мындай ретки жазылат да. Муну кайталап жазганга да болбойт да. Муну азыр мисалы башкадан жазсам окшобой калат да. Мен ошол Рамжан акамдын ырларын окуп ушундай ыр жаза албагандан кийин ыр жазбай эле коеюн деп коркуп 50ден ашканга чейин ыр жазбай жүрдүм да. Semen akam ıрларын окуп алып таң калдым да, бул кандай мындай сөздөр тапса болот. Мен акамдын ар бирин окусам, ал мен агам болгон үчүн эмес. Жөн эле ыр жазуунун бир немесин башкача карайт эле да. Өткөн кезде мүрзөлөрдүн жанынан жүрөк тезген кайгы муңга кабылам. Atam жатат, апам жатат, дос жатат, балам жатат артып көргөн жаныман. Бул кандайдыр бир мындай бүт жан дүйнөңдү аңтарып берип турган сөздөр да. Мен ушуларды окуп алып эле коркуп жазбай жүрүп элем. Мен мынча жаза албагандан кийин жазыштын кереги жок депчи. Менен көп сурашат, Таракан ака, сиз эмнеге ырды 50 жаштан кийин жаздыңыз дейт. Мен агамдырлардан коркуп жазбай жүрдүм. Ошондой да болобу дейт. Оған шығарылған ба? Шығарылған емес, қайсы болған? Шығарыш керек таңда, шығарыш керек, алып тұрып шығарыш. Мұндай ырлар ағам 3 кітебі шықты да, ырлар жинағы шықты. Жазушылар союзунан 3 oldu. Ағам айылдан шықпаған, чыныгы мындай айылдық ақын эле да. Ошон үчүн жазган ырлары бардыгы кандайдыр бир жасалмалуулугу жок. Нукура мындай ойду айткан кээ-бир акындар мындай да ырдын санын көбөйтүш үчүн, китепти көп чыгарыш үчүн ар кандай нерселер жаза берет да, баягы зордоп эле жанан. Бул киши андай кылып жазбайт эле да, ыр нукура бир немеден чыгат эле да, бир мындай. Эскеми бирок районда баягы мен директор болуп иштеп жүргөн убакта кайерге чакырганда калбай барат эле да. Ооба. Кандай организация болсо чакырса барат эле да, барып ырларын окуп берип коет эле, бирок кээде сен чакырганда мен мунага келип да бошобайм, ким учурашам деп коет эле да. Себеби наркыга көп мындай организациялар ошо немесин калтырбай барчу экен. Жөнөкөй эле да, мына жөнөкөйлүк ошол бийик экен. Азыр карап. Азыр мен мына сен мына ырды мен окугам, агам жазганда, бул ырды окугам, мына азыркыдай маани берген эмес элем да. Ырга оон кошулганда бул канат болуп учуп чыгат да, бир мындай башка бир немеде. Мисалы үчүн Алатоо деген апаз Раматлык Жайнаковдун ал текст бар болчу да, ал текст эч ким окубайт эле, окуйт эле, аз эле адам окуйт эле, бар эле билет эле текст бар экен. Ага музыка жаралганда, аны саламат ырдап чыкканда оркестр менен керемет нерсеге айланды да. Бул жа токтоп турган мындай машина жүрүп кеткенде, учпай турган самолет учуп чыккандай, анан музыка кандай керемет. Мен ошол музыканы укканда самолетто кетип бардык, баягы аппак тоолордун үстүндө мындай карап кетесиң го, мен ошондой элестете берем да, жер деп туруп элечи. Бул музыканын күчү керемет ошончолук. Азырда Бегим Куяжайнын сөзүнө, анан Тазагүл Закирова сөзүнө. Түгелбай Сыдыкбекова алдында сөзүнө жазылган. Мисалы, Тазагүл Закирова сөзүнө жазылган арман деген чыгарма. Sen biraz verdireyim. Kulundar baylanmadan çeyrek arman kız bakmadan yeni darman koy koygun kekilikte koşmamak dur bu
Менде ырдалбаган добуштарман, теңирим кем кылбаган коздугунан. Капаста канат жайбас, капаста канат жайбас, капаста канат жайбас тооздарман. Шамалдын айдосуна моюн сунуп, жай албай көчүп өткөн булуттарман, эзилбей сый тамакка май калкыбай. Баштыкта унут калган, баштыкта унут калган, баштыкта унут калган куруттарман. Махаббат лаззатына жетин деген, күчү бар отуалсыз жигит тарман. Тапталып чабан десе келишпесе, байгеге чабылбаган, байгеге чабылбаган, байгеге чабылбаган күлүк тарман. Байгеге чабылбаган, байгеге чабылбаган, байгеге чабылбаган күлүк тарман. Керемет. Асылбек мындай да, обонду өзү биринчи укканда кээ бир обондор мындай жүрөккө жете бербейт да. Өзү обондун немеси мындай кызыктай да, бир кандай бул качан бир укканда жетет. Азыркы мына сен ырдап аткан экирди мен сенин аткарууңда биринчи жолу угуп атам. Бирок өтө көптөн бери угуп жүргөн бир мындай жүрөктөгү ырдай угулуп атат да. Бул менимче ушул сөз менен музыка, обондун ыргагы бири-бирин тапканда, айкалышканда анан ушундай угулат окшойт. Илгери баа Доңкутурада иштеп жүргөнбүз, биз Асылбек менен көп жыл иштегенбиз. Доңкутур Карасуу маданият сен өйдө директор болуп канча жыл иштедиң? Мен 10 жыл иштедим. 10 жыл иштеп койдуң, а? Мына ушул Асылбек илимдин ырларын угуп атасыңар, ырдоо немесин. Сен давно Бекмурбиевдей болушуң керек эле. Сен чиновник болуп кеткенде адам башка жака бурулуп кетет да. Анан ошол уюштуруу иштер менен анан маданият немесинде жүрө берип, бирок азырда мына ушундай колорит мен неге мага жетип атат? Ырдын кыргызча колорити жыттанып турат. Бүгүн ушул жетишпей атат да биздин обончуларгачы. Бүгүн ырларды мындай бузуп, обондорду колоритти бузуп, түрктөрдүн ырларын, дагы билбем бир кайсы азербайжандардын ырларын, алардыкы өздөрүнчө колорит, ошого кыргызча сөздү зордоп отургузуп алышып эле, анан эң главный ритм болсо болду, анан уруп атат да, мынтип ошон үчүн баягы бизге жукпай атат да. Бул колориттин канчалык мындай маанилүү экенин илгери билесизби, Манас экөөбүз ырдайт элек. Манас гитара ойнойт эле, мен анча-мынча аккордеон ойнойт элем. Анан Жаныш Төлөнов раматлык обончу акабыздын Мен Мококмун деген ыр бар да. Билесиңдер сен? Мен Мокок мунган тейин деп, кандай эле
Bunu azıcık sen oynayıp atkança. Buğa şeyin Canış Tölenip ağayımыздın oğlu var mı? Men bu konu ganiteyin, sen de dekensin aniçeyin, özüm suru salıbasan, men kaçkan tip serpeyin, ay ganiteyin, oy ganiteyin, men kaçkan tip serpeyin. Estedin mi? Estedim. Uşul oğlandı biz manası көз ırdaşımız da. Anam bu bizge mınday жақшы болып угулчу да өзүбүздүн оюбузда. Анан эле Түгөлбай Казаков бул ырга ушул оғонду жазды. Мен мохокмун ганытейин. Бирок жаңы шекендилер көп болчу. Жок, мен бул эки оғонду салыштырып атканым. Муну мелодия чыккандан кийин наркы ырды ырдаганга бир аз болбой калды. Себеби ал сөз менен оғон айкалышпагандыгында. Бұл қайғы, мұң, мұназы сен ойнап атқан Түгелбай Казаковтың немесінде бұл аябай тақ берілген да. Ал нарқы Жаныш Төленовтың шығармасында қандайдыр бір шаңду мелодия менен мен моқоқ мұны ғанитейін деген бір мындай отырған емес екен де. Мен мұны екеуін салыштырып атам. Ушундай болуп экөө бири-бирине отурганда гана ыр жүрөккө жете тургандар болот окшойт. Сен ырдаган азыркы жаңырларың мага ошондой эле болуп атат да. Сиз айтып кеткен баягы ырлардын, сөздөрдүн, азат кашуулардын эмеси боюнча бири-бири баа көрө албастык. Баягы кылабызды бар да, азырчы бизден эме осондой кылгандар бар. Азадай Бегимкул эжебизден Кусалык деген ыр бар да. Şimdi bir uğuz bereyim sizge. Görün uşadan Kusam olsun, kubantıp süyerim ki Kaygırsam kınıl ola, küyerim ki Çığılsam kapısından caza basıp Çılmayıp mıyığından gülerim ki Gülerim ki Çığılsam kapısından caza basıp Çılmayıp mıyığından gülerim ki Gülerim ki Ölümüm kim? Çakın de boru tatsam Jölümüm kim? Ayıp kaçırıp tursa kıral bağan Araca düşüp berçü zirevim kim? Zirevim kim? Ayıp kaçırıp tursa Araca düşüp berçü zirevim ki Zirevim ki Kusam olsun kubantıp süyerim ki Kaygırsam könül ola, gülerim kim? Çığılsam kapısından caza basıp Cılmayıp mıyığından gülerim ki Gülerim ki Çığılsam kapısından caza basıp Cılmayıp mıyığından gülerim ki Gülerim ki Gülerim ki Gülerim ki Gülerim ki Керемет оғын болып тұр. Сөзін кім жазды ол? O Azade Begimkul manıkı. Раматлык Азат эжемдин дагы бир оригиналдуу сөздөр жазат эле, өзү үчүн да кайтадан сактын эле. Базардан кайтып калган кезим менен деген, кандай сонун жазылган. Жаныш Кошкоров деме отур. Жаныш Мен баягы кадырымда немен
Esинdeмен сыйлагандардын esindemин деп өтө жакшы жазылган. Бул карасаң биз азыр мына сүйлөшүп аткандар ошол сөз менен, оң менен мына элдин жүрөгүндө калып атат да. Азыркы оончулар сөздөрдү тандаганда кандай максат менен сөздөрдү тандап, кандай акындарга кандай себеп менен кайрылып атат билбейм. Сөздү тандоо мындай эмеси жоголуп калды дейм да. Албарысты мени басты, анан мен албарысты бастым деп ырдап атышат да кыздарчы. Анан келин келгенсизки, чайдан куйгансызки, күйөө баланы семиртип баккансызки деген дагы ырды КТРден 1 жыл мындай көрсөтүштү. Эми ошол ырларды бергенден көрө мына сен чыгарган оомдорду берсе жарашпайт. Кыргыз жыттанган оомдор, кыргыздын колоритинде уккулуктуу сөздөр ар бир өзүнчө даана коюлган кандай керемет ырлар. Ушуну укпайбыз да, анан бир кандайдыр бир барекет болуп калды да. Анан бул КТРде отургандар да издеп, эми алардын кылган иши ушул болгондон кийин мына саң окшогон мындай элге кеңири таанылып чыкпай, клиптерди тарттырып, чоң бир нерселер акча булаш этпей жүргөн оончулар бар да мында толтурада. Анан издеп таап келип, ушуларды коюп, билбейм булар эмне жасайт. Буларга ким ушуну апарып эле, бул бизнес болуп калды да. Бизнес эле. Акчаны жашап, бир клиптерди тартып, бир нерселерди бир беле кылып, анан апарып акчасын төлөп койсо ошолорду кечке көрсөтө берет, жанагы Музканал деген бар. Айрден мына угуп эле жүрөбүз да, Музканалга апарып бир клипти чыгарыш үчүн барып бир $500 берип койсоң, анан кийин кечке сени көрсөтө берет экен. Биздин эл кимди көрсөтсө ошол жакшы экен деп түшүнүп калат экен дагы. Ошол нерсенен жанагындай ырчылар көбөйүп кетип атат да. Түгөл баягыбыз айтып кетти го. Мурун деди баягы ырларды барып текшерчү көрсөтүп го. Өтөт элең. Обонун акындардын ырларын алат элек, обону чыгарат, ошо обон өтсө, гонорар төлөп берчү. Өтпөсө, аны сен дагы башкада иштеп чыгышың керек. Азыркылар андай тандабайт, азыр баарды өзү жазып, өз ырларын чыгарып атат эми. Туурусын айтып атат, эми сөздүн маңызын, эми акындай боло албайсыз, акын деген башкача жазат. Алар деген бир сөз менен канча байса эткенде канча нерсени жеткизип коет, бир тууганың болобу, ата энең болобу, туулган жериң болобу, башка жер бир сөз менен жеткизип коет. Өзү чыгарган жазган менен ал маңызы жок да, сөз эми азыр заман ошого кетип атат да, эми билбей берсе деш кыйын экен. Таштыбек мындай да, мен мынтип ойлойм да, биз көп нерсени жоготуп атабыз. Ошонун ичинен кыргыз колоритин, обондун колоритин жоготуп атабыз. Баардык нерсени бир жактан алып келсе болот, акча менен сатып алып келипчи. Бирок бул колоритти жоготсок, биз аны каяктан алып келебиз? Каяктан сатып алып келебиз? Мен коркконум ушул да. Муну элестет, кыргыздын нуфра колорити жок. Эч ким контролдобой, эч ким аны бир тескебей, мында жолго салбай отуруп, бул жок болуп кетти дейлик, анан кийин биз аны каяктан алып келебиз? Жок да. Жоготуп эле барат. Мисалы мына Рыспай эмибизди агабыз эми кабустабыз, биздин кыргыздын өзүнүн немеси болчу, көзгө басар өтө немеси. Мына ушулардын ырларын азыр барган сайын дагы бир 10 жылдан кийинки поток может да бар калышы мүмкүн. Азыр мына көчү мына биз Сыймыкай деген эме да башкалар өтүп кетип атат уже билгендер. Алар кийин бизгилерди эскирип кетиши мүмкүн, же унутуп калышы мүмкүн болду, ушу менен калат. Кийин ошондой ырлар чыгабы, чыкпайбы эми. Ушуну ушуга бир басым жасап, сактап калса, аракет кылса, мына телекомпаниялар, мен азыркы министрдин бир жакшы идеясын айтты, бул деле талкууга алынат, фонограмманы ырдатпайбыз деген оюн айтып атат да азыркы жаңы министр. Андай дейин десең, бирөө мен фонограмма менен жазылган бул уккум келет дейт экен да. Мен фонограмма студияда жазылган таза үндөрдү уккум келет десе, анын укуму мындай чектелип калат экен да. Ибрагим Жунусов министр болуп турганда ошондо бир маселе көтөрүп чыгып, анан сотко берип, министрди утуп алышкан. Мен фонограмманы уккум келет, мен мага жаздырып бер ырдар десе, эмне дейсиң? Ошондо бир маселе чыгып атат да, анан мен мынтип сунуш кылат элем да. Фонограмма менен ырдагың келсе, ырдай бер фонограмма менен.
Бирок мамлекеттик телеканалга жандуу үн менен ырдагандар чыксын. Биз жок дегенде бир жер болсун да, бир площадка болсун да мындай. Азыр ушу фонограмманы ырдагандарды жандуу ырдасаңыз да албетте. Тоңго түшпөйт. Siz aytganda şu murun Soyuz ubagында билесиз. Телевидениеде гана тартат болчу. Записьте. Что bu баягындай тамагын өп каласың, пышылдап дем алып калба, жымды угулуп калбасын эме эл көрөт, Союзду бүт баардыгын көрөт деп, только телевидениеге тартат болчу. Калганы отур живойлордо ачылат деп баардыгыбыз эле. Азыркында бул убакта мында шунурлуу, 5 шунуру, азыркы окшош микрофондар жок болчу, дистанционный. Бүт эле беркиндердин микрофону, бир колуна алып микрофон билесиз го? Журдары жөнө живойлордо ачылат да. Телевидениеге записьлат болчу. Эми азыр деле ошондой кылса болот. Ол үчүн эми мына маданият тармагына эми отуруп, ошо баягы мурункудай өткөрүш керек да. Акындардын ырларын, өзүң обондон өткөрүп, баягы комштон өткөрсө, жаксынан өткөрсө, жакпаса токтотуш керек да. А клипке деле мисалы съезд да бирөөсү бар. Ошолокко тарса өткөндө башкасы өтпөйт экен да. Клипкечи ушундай эле кылыш керек да алар биздикилерчи. Мына көрүн өтөт, мына өтпөйт деп койсо болмоктой. Эми бул биз көтөрүп аткан бүгүнкү маселе обондор кыргыз колорити жөнүндө болуп атат да. Бир мындай кызык нерсе бар да. Аккордеон бул биздин улуттук аспап катары Эсептелет. Мен бир мындай тамаша эмес, болгонун окуйм. Рыслан Абдыкадыровдун аккордеон кармап отурган эстелиги ошто филармониянын астында турат. Ошол жерге бир эки немец Германиядан келген туристтер аябай сүрөткө тартып, анан өздөрү да сүрөткө түшүп, ошондой кылып атканын көрүп калдым. Анан котормочудан сурасам айтат, бул аккордеон биздин улуттук аспап болсо, бизде Германияда аккордеон менен турган эстелик жок. А Кыргызстанда аккордеон кармап отурган эстелик бар экен. Бул кандай, бул биз үчүн бул ачылыш болду. Биз ошол үчүн сүрөткө түшүп атабыз деп айтышып атат дейт. Анан эмне сорок экен, ал биздин деле улуттук аспап болуп калды деп кийин ойлонуп калдым да. Элестетсең, биз Германияга барып экөөбүз жүрсөк, анан бир жерде эле бир немиз комузду кармап отурган эстелик турса, экөөбүздүн крышабыз кетип калабы? Бул эмне комузду кармап отурат деп, ошондой эле болуптур аларгачы. Бул аспап бизге ошончолук мындай каныбызга аралашып кетти, сиңип кетти дедик. Анан көрсө жанагы немистер менен кыргыздардын мына геноинженерия деп базы гендерин изилдеп мындай жакындаштыгын караса, эң жакын немистер менен кыргыздардык экен. Ошого айттым, анда бул аккордеон бизге тиешелүү экен депчи, жөн эле алып отурбуз буну деп. Аслыбек, рахмат, жакшы болду бүгүн мына көрүүчүлөр менен аз да болсо бир чыгармачылык жөнүндө сүйлөшүп, сен менен мурдагы өткөн убактарды эстеп, Манас менен көп жыл раматылык менен чоң иштеп калдык. Манастагы ырчылык жагы жакшы эле, аны көпчүлүгү билет, билбейт, бирок вокалды Манас жакшы эле эле, эстрадаларды. Гитара менен аккордеон менен кошуп ойноп, Манас ушу акыркы күнү, өлөр күнү кечке гитарасын алып алып ырдап отурган да. Мен азыркы күндө эсимде бар да. Өмүр кайда шашасын деген Камчыбек Турсункуловдун. Ушуларды эмнегедир кечке ырдады да. Аккордеон менен ойно дейт, мен ойноп берем, анан ал гитарасын ойнойт. Анан Манас ырдап атканда мен карап бирдеме ойыма келди да. Муну көз мындай жылтырап турган менен нур жок эле да. Мындай дагы сурайын дедим да, сен неге сен бир кызыктай көрүнүп атасың мага деп сурайын деп анан кайра негедир сурабадым да, бирок ушундай шарт болду да. Көрсө адам ушундай бир нерсеге акыбалга барып калат окшойт, ушундай нерсе да. Кандайдыр бир эми ушундай болду эми. Жаткан жери жайдуу болсун дейт, ушундай бир досубуз бар да. 45 жаш курагында кеткен болсо, азыр мына 15 жылдан өтүп кетиптир да. Канча жыл өтүп кетти? 15 жыл өтүп кетти. 2001-жыл болгондо 19 жыл болуп кетеби? Почти 20 жыл болду. Эми аркы жылы өтсө, Кудай кааласа 20 жыл болуп калат.
20 жыл өтүп кетти. Мага кече эле болгондой эле, кече. Эми дагы жакшы ошо ырыспай Абдыкадыр агабыздын, ушу устатыбыздын ошол убакта аккордеонду үйрөтүп койгон, үйрөнүп койгону бизге сабак неме болду да. Мына кыргызда в общем түгөлүк неме болду да бул бизге. Болбосо эмнени ойномок экенбиз. Ал эч ким комуз менен эч ким оон чыгарбайт азыр. Бар, эми чыгарышы мүмкүн эми. Аз да? Аз. Азыр да аккордеон менен чыгарбай калышты, азыр деле баары компьютер өтүп калышпадыбы. Фортепиано менен уже баягы немеге азыр Ямахалар менен баягы немелер менен чыгарып калышты алар деле отуруп. Аккордеонду аз чыгарып калышты. Эми ойногон билген адамды чыгарып алса башкасы жөндөшпөйт. Мындай жакшы оондорду чыгарган балдарыбыз бар. Мисалы үчүн Алишер Тотаев деген инибиз бар. Ар бир оонго сөздү өтө кылдат тандайт да. Алишер Тотаевдин кайсыл оонун ырын алып карасак, өтө салмактуу. 100 жылдар мындан кийин да жашоолор болот ушундай деген. Кандай керемет сөздөр таап алат. Алишер мага кайрылып калды, Рахман ака, мен той жөнүндө ыр жазайын деп аттым эле. Аны оон чыгарайын дедим эле. Сиздин сөзүңүз бар экен, мен ошо оон чыгара берейин. Ой чыгара бер. Мен аны оон чыгарбасын деп жазган жокмун да. Чыгарсаң чыгара бер. Десем бир күн оонду жазып, чыгарып, анан жазып алып келиптир. Мына угуп көрсөңүз дейт. Керемет. Келин келди, аппак жообук салынып, периштедей бетине нур агылып, күлкүсүнөн шыңгыраган булактай наристенин үнү турат жаңырып. Тилегиңер орундалып батыраак, балалуу үй базар болсун бапырап, колом тоңор оту эч качан өчпөсүн, учкундары жылдыздарга чачырап деген. Тойлордо да жүрөт. Кыздар уже на природа азыр келиндерди. Ошону айтам да. Бул ниет да, бул кандайдыр бир максат, бул атаң бар, апаң бар, чакырып бияка тансак эмес да. Мен ошол музыкага бийлегендерин көрүп таң калам. Бул сөздүн маанисине эле карабай эле, мындай ритм болсо да болбой эле бийлеп калды да, көпчүлүк чын. Эсимде 80-жылдары биз Бишкекке барганыбызда баягы мен ырларым барлыгы баягы дүрү шалалала топ бергилер бар. Бүт ошол бар мен мына биздин масал заводдо бир аз карасың аны. Ошто мына биринчи Ташкентти билесиз. Армияга бүт ошол менен жөнөтчүбүз анда. Ошто бар кийин азыр мына баарды неме кошуп алдыбы. Баягы той топурларга баарын анча хит болуп кетти ошо. Бирок биз ырдабаган үчүн биз биякта калдык да. Ошону айтам, мен ол ырларды биз окучу. Ошол убакта долго мен аккордеон менен тойлорду деле, армияга деле кетирип баардык тойлорду менен бүтүрчүбүз да. О жанагы азыр Казакстанда өтө хит болуп аткан ырдыр деп атат да, суунун боюнда. Ол кыргызча болчу да, мен айтам, бул ырды биз жаш кезибизде ырдачыбыз аккордеон менен. Анан эле ал кантип казакча болуп калып билбейм, анан болгондо да ушундай хит, эми кое бересиң жанагы ырды. Ушундай чоң концерттерде ал ырдаган бала өзүнчөлөк бир звезда да. Таңгырдем, бир убакыт кетсе ушинтип кетет окшойт депчи. Куртундар баягы өзүнүн ырдаганы баягы Корос кыйкырганда деген бар. Ошосун ырдаганда эч ким маани берген эмес, биз түшүнгөнчө маани бергенбиз. Кийин мына 3-4 ырдап чыкты уже популяр болуп. Ырлар кээ бир оондорго мындай экинчи өмүр жаралып калат да. Мына Исраил Неманбаевдин Ай жарык деген ыры ырдалып, анан дагы ырдалбай калып калды эле да, мындай кандайдыр бир. Анан мен аны тамаша кылып ырдай коюп, кийин ал ошо популяр болуп кетти. Азыр баардык ырчылар Ай жарык ырдашат. Исраилдин келип айтат, ака, сиз буга экинчи өмүр берип бердиңиз. Бул кандайдыр бир ырдалбадан бир ырдалбай калды эле дейт. Билбейм, ушундай болуп. Кыскасы болгон ыр бул өзүнчө бир жан дүйнөнүн бир мындай азыгы да. Биз кээде эмнеге ыр уккубуз келип калат? Эмнеге биз эски ырларды уккубуз келет? Эмнеге биз Алымканды угабыз? Канча жыл болсо дагы бул кандай керемет. Ошол эми азыркы муун ушундай бир колоритти жоготпой алып кетсе деген ой. Эми бүгүн ушул бир биздин каналда көрүүчүлөрдүн көптөгөн суроолору боюнча бул аккордеон менен ырдаган сон экен, ушу жөнүндө көбүрөөк маалымат берсеңер деп суроолор жазышат. Анан кымбаттуу ушул көрүүчүлөр, силерге бүгүн силердин суроо талаптарды аткарып, мына керемет оондор менен, керемет аткаруучулук, чеберчилик менен
сахнада көп, қанша жыл болды? 50 жыл болыптыр. 50 жыл қалды. Хорошо. Сен төрөлгөндө эле сахнага келген экенсиң онда. Мен 5 классымда баргам да тойго. 5 класста. 5 классында Эмин Камалов бар билесиң. Ол мен МКга устатым да. Биринчи 5 класста тойго барсам отуруздуруп коет, тойго экилер да, онда кызгалдак менен тойырлар бар эле. Экилер да кызгалдак бар го. Ошо менен тойырлар да айтып коет. Бу не бирле күп билет. Өзбекстан өтөндө, Кыргызстан өтөндө ошо Өзбекстан Анжан немегече барганбыз да, барганда Анжангача барганбыз. Мен жашында айтылам, кечинеси келгенде 2 желкем шишип калат эле. Олгон 2 ырга үчүргөн. Анан апам болсо тукум менен баягы жумуртка менен сыйпап алып сары эртеге даярдап коет, эртең дагы чыгып кетет эле да. Ошол убакта акырдан алып атканда бир желке өлүп калды эми болгон окуя. Анан мындай карасам Эмин Камалов. Аны тааныбайм. Акырдан алып атасың деп десем, келген таңда Березка деген бай жашыл акардондар бар. Ушундай 120 эмес, ошондой турат эле, 120 сом эле. Эми ол бир айлыктан аталар оза 70 сом айлык алат. Анан алып берди тандап. Ол үчүн гармон ойнодум, анан баян ойнодум да. Гармон менен гармон ойнодум, анан кийин баян ойнодум, анан аккордеон өтүп кеттим, ошо 5 класста. Ошо Кудай ошо менен бериле мына. Алла таалам ушуну берген экен, ошо менен аккордеон ойноп ырдап жүрөм. Ошол убакта анан үйүн сакталып кала берет экен да, кара канчага чыксам лазым, мисалы үчүн азыркылар үйүнүм чыкпай калды, анан тукум ичишим керек, нерсе деп калышат го анан. Телевидениеге чыкканда эле записке берип аттым. Атак азыр деле ошо каерге барсам деле, элдин кызматында жүрсөм деле ошо живордайм. Эгер минусовкасын коем, ошо баягы башкаларды суралса, атак өзүм ошо академияда берем. Бекер да ошо минусовкасын да берем живая эле. Фотограмма көрбөдүм мен. Көбүнчө мен баягы мурун мына биздин атын өчтү мына Эгемберди Талиповдун насатыры бар да, бирде жигит төбүнө жетти. Ошону эми илгертен ырдайм да. Мамажаттын ак батасын илгертен бери ырдайм да. Корголдукун, күйгөлөрүн. Насатырларды ошошуларды азыр мына эми Керим Тураповдун баягы айылга кат деген ыры. Bunun başında bunu orkestrге кеткен, мен өзүм аккордеон башкача салып койдум да, анычы. Ошоларды көп ырдайм. Баягы немелерди жырлар көп. Баарын ырдабаса келин бизди кызматка чакырбайт, ошо жерге чакыргычы кызмат кыласында. Анан эми не дейм мен? Ошо мына бүгүн Рамазан мына канча жылдан бери биригиштешип жүргөнбүз, мына убакытта Алла таалам берген экен, өмүр берген экен, мына да учурашып жолугушуп отурабыз. Бүгүн эми рахмат ушинтип мына бүгүнкү немеге чакырып студияга. Кичине болсо дагы ой пикир алышып, жакшы сөздөрдү сүйлөп, биздин баягы айткандай ошо мына музыка колорит боюнча кичине түшүнүп бердик эми. Ким кандай кабыл алат эми аны өздөрү билет. Анан сиз менен биздин оюбузчу айтып коюш буларга аксакал катары. Мына бизден чоң аксакал сиз дегенде бизге эле табыз мынантип эле. Рахмат силерге. Ошо чакырып бүгүн ошо жакшы маегин ошо ийгилик каалайм, жамааты бар аман болуңар, тынч болгула. Ошо дагы көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар. Рахмат анда эмесе бүгүнкү берүүнүн аягына чыгабыз. Биз менен болуңуздар. Биз ар бир мындан кийинки берүүлөргө дагы ушундай Аскелдиге окшогон таланттуу, жакшы кыргыздын опера колоритин сактаган ырчыларды чакырып турганга аракет кылабыз. Саламатта калыңыз.